Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери чабандоз полбондар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн өзүңүздөр көрүп турган красавчик ат Ак Жол чабандезден сатылат деген маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар. Атты өзүңүздөр байкагандай эле, аттын бир удары чыгат экен, туугандар. Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар, бааны бересиздер. Кандай ат болду, маалыматына чогуу болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Ак Жол, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аттын удары чыгат окшойт, жаныбар. Күчтүүсү чыгат ака. Аттын күчтүүсү чыгат. Аттын зору чыгат ака. Саламат, иштер жакшыбы? Жака, жакшы. Кабактары келишкен, бир жакшы бычымдуу ат чыгат экен буюрса. Канча жаштагы ат чыгат, Ак Жол? Аттын жашы, ака, 6 жаш. 6 жаш. 6 жаш. Муну менен бир өспүрүм чыгат дедиң, э? Муну менен бир өспүрүм чыгат. Бул биринчи номерде. Биринчи номер. Минген атың эми мына кара кер келген ат экен аттын. 6 жаш. Породасы кандай, жаныбар? Породасы таза кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысынын өртү, ака. Кыргыз жылкынын өртү. Кабактары бир башкача го, өзгөчө. Туяктары таза. Туту, колу таза, тартып коюң. Аттын мүчөсү өтө эле күчтүү. Сынды бериптир жаныбарга. Секейин бастырчы, мына чаткаяктарын тартайлы. Мына, көрүңүздөр, туугандар, көзүңүздөр көрүп турасыздар. Баягындай пай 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 дечү кыргыз жылкы, кара байыр издегендерге чыгат экен, туугандар. Бул местный эле аттарданбы? Местный, ака, ат шердин аты. Местный. Кыргыз атанын эле аты. Шердин аты. Туяктарын таза дедиң. Туяктары, ден соолугу мына, ака, сыртында турат. Ат таяр азыр. Териде турат деген, э? Ат азыр улакка таяр. Эми мунун кандай улактарга салынып чабылган ат эми? Ат, ака, оломан улак, беш беш, любой нерсеге чабылган. Улак тандабайт. Улак тандабайт. Ар кандай улакка, жыйынга даяр. Ар кандай улакка, жыйынга даяр. Мына, Кашка Дарыя, Суркан Дарыя жака чапкандарга өзү жарайт, ака, алдыга. Бою боюнча канча чыгат? Аттын бою 1,60 чыгат. 60ка өлчөп алат. 60ка өлчөп алат. Тени башына, ден соолугуна Эни жооп бересиң. башына, ден соолугуна жооп, ака, мына. Аттын улагына ат жарабай койсо, любой маалда возвраты менен. Любой убакта возвраты менен. Бир жылга чейин. Бир жылга Кийинки чейин. жылы шумалга чейин. Бир ай, эки, бир эки улак эмес. Бир эки улак эмес. Кийинки жылы шумалга чейин. Өзү тизгинде эле окшойт, а мына оозун каксаң эле кетет окшойт жаныбарды. Башка баягындай камчылап эме кереги жок. Мынакей, көрдүңүздөр, туугандар. Кийиктей кеткен ат экен. Өзүңүздөр көрүп, угуп турасыздар. Бир жылга чейин гарантияны берем деди. Ат ушул күндө таяр улак. Ушул күндө даяр. Семиз экен. Семиз чабып койду. Ат бузулат эмес, бул минилип таяр болуп турган. Минилип жүрөт. Каймана ат кандай аттын эми? Черный бриллиант, ака. Черный бриллиант. Мына, черный бриллиант болду биринчи номерде, туугандар. Баасыны сиздер менен чогуу угабыз. Мынакей, туугандар. Токтотпой баягындай чапчуу ат көрүнүп турат, өзүңүздөр байкалып турса керек аттын. Эми черный бриллианттын, Ак Жол, баасын айтпайсыңбы? Баасын канча коесуң? Ака, бул атты өзүм дагы жакшы акчага алдым. Жакшы баага келген. Жакшы баага келген. Жакшы атты табыш кыйын болуп атат. Аттын баасы 4000 доллар. 4000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот буюрса. Сүйлөшүүлөр болот. Мына, туту, колун, аттын аркаларын, алдын тартып коюң, айландырып. Мына, биринчи номердегини көрдүңүздөр, черный. Алиги атымын үстү тола дегендер бар го. Шу атты минип битте көрүп алыш керек да, аттын үстү кандай болот экен. Аттын үстү кандай экенин ушудан көрөт деген, а? Алды, аркасы бирдей, моюну. Анда биринчи номердеги атты көрдүңүздөр, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, экинчи номерде бир жакшы Мыйдан битте жогору кое берип коеюн алиги. узатып кой дегендерге, мына, дыханиясыны, Аягын көрөм дегендерге. жеңилдигин көрөм дегендерге ат даяр. Чабып көрүп, текшерип ала берет демек. Мынакей. Мыйдан бир жогоруга кое берип коеюн деди чабандоз. Мынакей, туугандар. Аттын кийиги чыкты биринчи номерде. Кайтарып дагы кое берип калды. Мына, туугандар, ар бир жигитке ушундай аттар насип кылсын. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Экинчи номерде мындай жакшы дончак өспүрүм чыкты. Өспүрүмдөн байкаңыздар, өспүрүм жакса, байланыша бересиздер. Кайсы бири жаккан болсо, экинчи номерге келдик. Ак жол, экинчи номерде ушул. Ушул өспүрүм, ака. Өспүрүм дончак дедің, э? Таза дончак, ака. Таза дончак. Таза дончак. Казыгы таза, а, төрт казыгы. Таза, ака, ден соолугу. Тавролору бар экен, жал куйругу сур. Эми өспүрүм деп калдык, мунун жашын кандай? Ака, мунун жашы 3 жаш болуп атат. 2ден 3гө түштү, ооба. 3 жаш, бышты. Тишин ачайын. Таза дончак. Баягында ойноп экен, э, жаныбар. Ооба. Мына секин наракка бурч. Мына көрүңүздөр, туугандар. Бышты чыкма экен, ойноп. Баягында өрт өспүрүм экен жаныбар, а, буюрса. Ооба, ака. Токтотчу, мына. Бой боюнча канча чыгат? 60 плюс, ака. 60 плюс. Ооба, 60. Бул эми жебичине, тени башына жооп бересиң. Жебичине, ден соолугуна бүтүнө жооп, ака. Табросу бар экен. Табросу бар. Каерден келген эми? Ростовдон келген. Ростовдон. Азов. Миниле элек. Жок. 60тан өйдө чыгат дедиң. 62, 63 чыгат, ака, жоягына жооп. Так. Баасы айтылабы мунун? Айтылат. Канча коесуң экинчини? Баасы жакын 3000 доллар. 3000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Номерлерди айтып өтсөң эми. 500 менен, ака. Плюс 996 500 менен 33 33 00 00 91 91 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык, туугандар. Кайсы бири жаккан болсо, Ак жол чабандес менен байланышырсыздар. Саламатта калыңыздар.